8-ci mayda Moskvada Bajı Sayısındağı mamleket başçıları Kırgızstan Evrazia Ekonomikalık Birimdike mücho boluudağı sonku protokoldorgo kol koydu. Birdiktüü ekonomikalık uyumga mücho boluuda ölkönün uluttuk kızıkçılıkları toluk korgolgonun bilik ökülder aytuuda. Kırgızstandın EAEP'ke mücholugun uyumdağı bardık mamleketterdin parlamenti. Anın içinde Kırgızstanda ratifikasyalagandan kiyin gana uyumdun erejeleri işte baştayt. Кыргызстан өлкөгө сырттан келүүчү 200'гө жакын товардын түрү боюнча 5 жылга жеңилдик алды. Ошондой эле Кытайдан келүүчү инфраструктуралык товарларга бажы алымы алынбайт. Дагы бир талаштуу болуп келген фитосанитардык чаралар боюнча аудиттен 2 сыйра өтүүнүн зарылдыгы жок деп табылды. Бул ветеринардык көзөмөлгө алынуучу айыл чарба товарларды тышкы базарга оңой олтоң чыгаруу үчүн зарыл. Экономика министри Олег Панкратовтун айтуусунда талап кылынган фитосанитардык чараларды аткаруу 80%га аяктап калды. Мунун баары Орусия жана Казакстан тараптан биримдикке кирер алдында колдоо катары берилген гранттык каражатка жасалууда. Биримдикке кирип атканда даярдыгы максималдуу болсун деп Россия тарабынан 200 миллион америкалык доллар бөлүнгөн. Бүгүнкү күндө ошондой эле грантовый акчаларды биз деген Казакстандан алганга сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Андан тышкары уюм алкагында товарлар жумуш күчү эркин жүрөт. Ратификациялана турган документтерди министрлер кабинети карап жогорку кеңешке жиберди. 20 майда жалпы жыйында талкууланары күтүлүүдө. Жогорудагы эрежелерден тышкары уюмдагы мамлекеттерде жумушка орношууда бирдей шарттар түзүлөрү айтылууда. Ратификация жумуштары канчалык эрте бүтсө, уюмдун эрежелери да ошончолук тез иштеп баштайт. Bir yerde bir top tavuk elçikler var. Mence naitip ketkende cana canı çakırıklar da olup biz alarga dayar bolşuz gerek. Yemi bizim ekonomikamız sayızdın ülkelerinin ekonomikalarının kıyla tığızırak baylanışıda cana alarga TV3'ü ters faktörlerin tasirin bizim ülkemizdeki göre başlaydı. Кыргызстандык мигранттарды Казакстан менен Орусиядагы жумушка кирип, ишкердик кылуудагы жеңилдиктер көбүрөөк кызыктырат. Орусияда расмий 500 миң кыргызстандык иштейт. Дагы ушундай эле сандагы жарандарыбыз легалсыз жүрөрү айтылып келет. Жумушка жеңил болсун деп көп кыргызстандыктар орус жарандыгын да алышкан. Жыл башында Орусия мыйзамсыз миграцияны ооздуктайм деп талаптарын катаалданган. Эми келишим ишке кирсе, кыргызстандыктардан Орусияда жумушка кирүү үчүн орус тилинен, тарыхынан сынак тапшыруу, медициналык текшерүү талап кылынбайт. Патент эмес иш келишими иштешет. Сроки пребывания дотабыз канча убакытка чейин биздин жарандар ушул кирип 5 мамлекетте иштегенге мүмкүнчүлүк ачылат. Мынакей 30 күнгө чейин айтты, 90 күнгө чейин ушул биздин Кыргызстан жарандары Россия Федерациясына башка мамлекетке ЕС-ке кирген. Келишим негизинде келишим 1 жыл болсо, ушул 1 жылга чейин Россия Федерациясында иштегенге мүмкүнчүлүк ачылат. Эгерде келишим бессрочный болсо, убактысы көрсөтүлбөсө, ушул канча убакыт иштейт, ошончо убакытка чейин ушул жашап иштегенге мүмкүнчүлүк ачылат. Эгерде келишимдин мөөнөтү бүтүп, жол болсо ошол келишим бир себептен жокко чыкса, анда 15 күн ичинде Россия Федерациясынан чыкпастан же 5 өлкөнүн ичинен чыкпастан ЕС-ке кирген биздин жарандар келишимди же жаңыртат, жол болсо ошол башка юридикалык тарап менен, жол болсо физикалык тарап менен келишим жаңыртканга мүмкүнчүлүк ачылып атат. Мугалим менен дарыгерлерден башкалардын дипломдору мүчө өлкөлөрдө таанылат. Айдоочулук бөлүктү да кайрадан алууга туура келет. Российская Федерация приняла решение, что Орусия ар бир айдоочу айдаганды билүүсүн тастыкташы керек деп чечим чыгарган. Себеби кичи автобустарда оор жүк ташуучу унаалар менен таксилерде көп авариялар катталган. Териштирип келгенде авария ээлери чет өлкөнүн жарандары болуп чыккан. Мигранттардын саламаттыгына кам көрүүгө, келечекте пенсияга чыгуусуна жана балдардын билим алуусуна да шарттар каралууда. Жаңы дагы нерселер болот, пенсия, медицинский обслуживание боюнча балдар садикке кире турган мүмкүнчүлүктөр мындай толук ачылат же мектепке. Ошол нерселер бир топ эле маанилүү, бирок эң биринчиси патенттик системадан чыгабыз да биздин жарандар. Мындай жеңилдиктерди берген ЕАЭП жоопкерчиликтен четтетпейт. Потенциальные трудовые мигранты. Кыргызстан ЕАЭП'ке кирген күндө дагы мигранттар мыйзам чегинен чыкпашы керек. Чегарадан өтүп жаткан жаран миграциялык картаны сөзсүз толтурушу зарыл. Мыйзамсыз жүргөн адам 3 жылга чыгарылат. 9 ай жүрсө 5 жыл кире албайт. Эгер мыйзамсыз 1 жылдан ашык Орусияда жүрсө, анда 10 жылга кирүүгө тыюу салынат. Кара тизмеге кирген адам аты жөнүн өзгөртүп жүргөнү аныкталса, анда олуттуу маселе жаралат. Иштейм деп баргандар тобокел кылбасын.
Ушул тапта 77 000 кыргызстандык Орусиянын кара тизмесине алынган. ЕАЭП бул маселени чечпей турганы белгилүү болду. Бирок студенттер жогорку квалификациялуу адистер жана үй-бүлө мүчөсүнүн бири орус жарандары болгондорго тизмеден чыгууга жеңилдиктер каралган. Калганы сот аркылуу маселесин чечсе болот. Ошентсе да кыргыз өкмөтү бул маселени чечүү боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүдө. Биздин эмгек мигранттарына тиешелүү болгон маселелер жана кара тизмеден чыгаруу, аларга көмөк көрсөтүү мөөнөттөрү бузулуп калган адамдардын кире албай, чыга албай жатышы боюнча мен тапшырма бергем. Мен булар боюнча эки министрлик мындай кыска мөөнөттүн ичинде абдан чоң жумуштарды аткарып, түшүндүрүү иштерин жүргүзүшү керек. Бардык нерсенин эки жагы бар дегендей, миграциялык шарттардын өзгөрүүсү менен бизден жогорку даярдыктагы билимдүү адистердин көп кетүүсүнө жол ачылат деген кооптонуулар да бар. Эмгек миграция жана жаштар министрлигинин божомолу боюнча Казакстанга кетчүлөр 3 эсеге, Орусияга 20%га чейин көбөйүшү мүмкүн. Адистердин божомолунда ЭАЭП шарттары Кыргызстанда иштеп баштаганда биздин өлкөгө келүүчү инвесторлордун саны көбөйөт. Анткени уюмга мүчө башка мамлекеттерге салыштырмалуу Кыргызстанда жумуш күчү да, энергия да арзан. Ошондуктан аз акча салып көбүрөөк пайда табуу мүмкүнчүлүгүн ишкерлер кое бербейт дешет экономисттер. Бурулай Сурманкулова, Бекназар Шерманбетов, Коомдук 1-канал, Жума Кайрык.